Борбордон 1000 чакырымдан алыс, Тажикстан менен чектеш жайгашкан Колунда айылынын тургуну Нурали Пайзиев Алагет такси мобилдик тиркемесин ишке киргизди. Анын жардамында жүргүнчү менен айдоочу байланышып, Кыргызстан ичинде каалаган багытына бара алат. Эң эле өзгөчөлүгү жүргүнчү жол акысы үчүн өз чөнтөгүнө чап келген бааны сунуштап, алдын ала келишип алганга да мүмкүнчүлүк бар. Жүргүнчү жолго чыкканда автовокзалдарга барат же айылдын центрлерге барып таксиге минсе, ала кет менен үйдө отуруп эле кайка бара турганыны, канча сом бере турганыны өзү сунуштап коёт. Жүргүнчүлөр, айдоочулар дагы өздөрү каалаган багытка жөнөгөн болсо, ошого өзүгө жаккан буйрутмаларды терип-терип, жол кереге бензинге чыгарып иштеп кетсе болот. Эки жака тең пайда болот. Четке айылдардын жүргүнчүлөрү кайсы бир багытка жолго чыгууда унаа жоктугунан кыйналып келишкен. Айылдар аралык каттамдарда түн ичинде токтоп, ара жолдо калгандар да четтен чыгат. Бул көйгөйдү чечүү үчүн Алагет такси тиркемеси иштелип чыккан. Алагет такси тиркемесин чыгарганыбыздын негизги себеби эле Кулунда айылы Лейлек району Борбордон 1000 км алыста жайгашкандыктан элдер шаар аралык каттамдарда же ички каттамдарда бир жака барыш үчүн дайыма кыйналып келген. Буга чейин мен өзүм дагы көп ар жерде иштеп, командировкаларда жүрүп, жолдо караңгыда кечке калган учурлар көп болгон. Бул тиркеменин ишке кирүүсү менен айыл жерлеринде такси айдагандардын да жумушу жандана баштаптыр. Жүргүнчүлөр кол телефонунан эле буйрутма берип, айдоочуга да ыңгайлуу болуп калды дейт Кулундулук таксист Эркин Кадыров. Алагеттен заказ көп түшөт. Жакшы түшүш менен барабыз. Адрес боюнча бара турган жерге заказ кылган боюнча адрес боюнча жеткиребиз. Алагет эми клиент үйгө чакырат, клиент заказ берет, үйгө барып алып келебиз. Үйдө отуруп эле телефондон заказ кылат. Айыл жерлеринде элдин турмушун жеңилдетүүгө салымы зор бул тиркемени Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын долбоору колдоого алып, Баткен облусунун райондорунда да кызматкерлерди жалдоого шарт түзүлүптүр. Мындан ары Кыргызстан боюнча Алагет такси тиркемесин иштетүү аракеттери көрүлүүдө. Ар кандай долбоорлорго проекттерди жазган элек, ошолордун бири Троондун колдоосу менен жаңырышын долбоорго катышып 120 000 сомдук колдоо таап, ошолго 3 райондон 3 адамды жумушка алып, алар мисалы Разаков шаарында, Баткен шаарында, Кадамжай шаарында 3 адамды жумушка алып, алар 2 ай бою элге ошо Алагетти таркатып реклама кылуу иштерин жүргүзгөн. Алагет такси тиркемесин колдонуучуларга дагы да ыңгайлаштыруу, кошумча кызматтарды киргизүү боюнча тынымсыз иштер алып барылууда. Кыргызстандын кайсыл бурчу болбосун жүргүнчү гана эмес, буюмдарды жеткирип берүү кызматы да бар. Бул тиркеме айдоочу же жүргүнчү үчүн да ыңгайлуу.